darf die österreichische Delegation vorstellen. Die Bundesministerin für Klimaschutz, der Bundesminister für Finanzen, der Generalsekretär für Auswärtige Angelegenheiten, der Kabinettsvizedirektor des Bundespräsidenten, die außenpolitische Beraterin des Bundespräsidenten, Sektionschefin des Bundesministeriums für Wirtschaft, Head of Foreign Policy Department of the Presidential Administration, Ambassador of our country, Ministry of Economics and Commerce, Ministry of Energy, National Agency of Investment, Assistant of Mr. President, Press Secretary of Mr. President. Урматтуу президент мырза, рахмат. Сиз менен меймандос Австрия жергесинде кереметтүү Вена шаарында жеке таанышып жана жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын. Чакырганыңыз үчүн терең ыраазычылыгымды билдиремин. Менин Австрияга өтүп жаткан расмий сапарым Кыргыз-Австрия кызматташтыгын бекемдөө жана тереңдетүү үчүн маанилүү импульс берет деп терең ишенемин. Биздин сүйлөшүүлөр эки тараптуу өнөктөштүктү кеңейтүүгө жана элдерибиздин ортосундагы достук байланыштарды чыңдоого, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү түзөт деген ойдомун. Австрия Кыргыз Республикасынын Европа биримдигиндеги маанилүү жана ишенимдүү өнөктөшү болуп саналат. Австрия менен достук тилекте түзүлгөн алакалардын жогору баалайбыз жана өз ара кызыкчылык туудурган бардык багыттар боюнча кызматташтыгыбызды мындан ары да илгерилетүүгө биз даярбыз. Экономика болобу, мамлекет маданият тарабынан болобу, билим берүү жана эл аралык коопсуздук сыяктуу чөйрөлөрдөгү байланыштарыбызды өнүктүрүүдө чоң перспективаларды көрүүдөбүз. Биздин негизги максатыбыз өлкөлөрүбүзгө дагы, элдерибизге дагы пайда алып келе турган олуттуу натыйжаларга жетишүү.